Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр! Мына, Ош базарындагы ушул машинаны ким көрдү эле? Алуучулар болсо, азыр биз сиздерге экрандан телефон номерлерин тартып көргүзөбүз. Андыктан звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Кожаный салон экен ичи, машалла. Караңыздар, өтө жөнөкөй, простой. Анакей, сырткы көрүнүшүнө жакшылап көңүл буруп көрүп алыңыздар. Өтө келишкен, сонун, таза Жигули экен. Бүгүнкү, мынакей, машина базардын эң өзгөчө, эң бир жакшысы десек дагы болот, иншалла. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир элде жок ушул бир машинаны сиздерге тартып чыгарайлы. Тойота эмне деген бул? Дуэт. А, бунун баасы канча сом ошондо? 250. 250 миңге берип саласыз? Ооба, берем. 2002, объем 1 экен. А только правый руль ошондо? Правый, автомат. Автомат коробка. А бирок азыр, мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жалаң сиздерге элде жок машиналарды тартып чыгарып жатабыз. Алуучулар экрандагы номерлерге звонок кылыңыздар. Салондору да сонун экен. А бирок Баардыгы иштейт, кондиционер бүт баардыгы. Кондиционер бүт баары иштейт, только айдаш керек. Айдаш керек. Болду. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн сиздерге элде жок бир машинаны тартып көргөзөйлү. Ош базарында да болгон бирөө эле экен. Бунун баасыны канча деп атасыз? 150 000 сом. Мынакей, объему 1.3 экен. Телефон номерин көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Алуучулар ошол номерге звонок кылып байланышыңыздар. Ками бар да бунун? Түшүп беребиз дейт. Мынакей, жасай турган эмнеси бар, эмнесин жасаш керек? Жасай турган краскадан болуш керек. Товарный вид жасаш керек, тең кылыш керек. Болду.